Assalamu alaikum урматтуу Tez Xabar kanalının көрүүчүлөрү, жалпы кыргызстандыктар жана бизнесмендер саламатсыздарбы? Tez Xabar kanalı учурда кереметтүү Ысык көлдүн жээгиндебиз. Тактап айтканда, Ысык көл облусуна караштуу Тоң районунун борборунда. Тоңдун борбору Бөкөнбаев айылындабыз. Буюрса сиздерге Бөкөнбаев айылынын чеке белинде жайгашкан дап-даяр бизнести, өндүрүлгөн, көгөртүлгөн даяр фазенданы көрсөтмөкчүбүз. Бул сиздер көрүп турган фазенда бактарак 9 гектар жер менен дап-даяр шарты менен сатууга коюлуп жатат. Мен атайын Бөкөнбаев айылына мына ушул даяр сатыла турган фазенданы, даяр бизнести көрсөтүү үчүн ушул жайга келдим. Бул жайдын ээси мени күтүп алды. Биз экөөбүз бир аз жогору чыктык. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Аба кандайсыз? Жакшы. Менин атым Атакул. Дагы бир жолу таанышалы. Сиздин атыңыз? Менин атым Эркин. Эркин байке. Эркин байке деп кайрылалы. Айтыңызчы, сиз ушул жайда канча жылдан бери эмгектенип ушул жайды көгөрттүңүз? Мен ушул жерге келгеним, ушул жерди алганыбызга 25 жыл болду. Охо, 25 жылдык эмгегиңиз бар ушул жерде. Мен ушул жерди мынакей бул сиздер көрүп турган бактаракты 92-жылы тиккем. 92-жылы баштагансыз, Ошондо сиздин менин балдарым кичинекей болчу. Ушул балдарым 11-классты бүткүчөктө ушул бактарактын мөмөсү менен ошолорду окууга өткөрүп, ошолорго үй алып берем деп, мына ошол ойлогон оюм ишке ашты. Балдарымды окуттум чоң окуудан. Мед академияда окуду 3 балам. Азаматсыз. Ар бир ата сиздей болсун. Ушул түшүмдүн акчасы менен, ушул бактын акчасы менен ошол балдарымды окуттум. Балдарыма үй алып бердим шаардан, Бишкектен. О, машалла, сонун. Анан эми балдарым чоңойгондон кийин үйлөндү, жайланды. Анан мен мына 56 жашка келдим. 20 жылдан ашык эмгектендим. Ошончо үзүрүм берди. Ушул жерге рахмат айтам. Мына бул үйдү дагы ушул мен салган жокмун. Ушул үйдү ушул бак салды. О, машалла. Сонун. Ушул жердин кирешеси менен. Ушул жердин кирешеси менен. Бак салды дегеним ошол да. Бактын кирешеси ушул үйдү салды. Бишкекке 2 үй салып берди. Так ушундай. О, машалла. Үй салып берди. Демек кирешеси сонун турбайбы? Кирешеси жакшы. Анан эми карылык келди бизге. Балдардын баары үйлөндү, жайланды. Өз милдетиңизди аткарып турсуз. Мен балдарыма милдетимди аткардым. Эми эс ала турган убактым калды. Ден соолукту караңыз. Ден соолукту караш керек. Буту кол оорулуу болду. 20 жылдан ашык эмгектендим. Ушул жерди бактым. Ушул жер мени бакты. Балдарымды да бакты. Балдарым жаман эмес, жакшы иштерди иштейт, жакшы окууну өттү. Баарын үй жайын ушул жер камсыздап берди. Эми мен дагы байбичем экөөбүз эс ала турган убактыбыз келди. Возраст келди. Ошон үчүн ушул жерди жакшы бир адамдар алса, ушуну сатсам деген ой кетип атат. Жакшы. Ошон үчүн Tez Xabarга кайрылып атабыз. Эң жакшы биз себепчи болушубуз мүмкүн. Эми жалпы жер аянтыңыз канча сотук бул жерде? Канча гектар? Эми ушул жалпы жер аянтым 9 гектар жер бар. 9 гектар жер бар. 9 гектардын 8 гектарында жалаң ушул өрүктүн 2 сорту бар. 2 сорту. Эрте бышкан абрикос бар, кеч бышкан абрикос бар. Мына ушул бир чекеден айтып береличи. Мисалы сиздин чегераңыз о буруштан башталабы, талдан? Жолдогу бак көрүнүп турбайбы? Ошондон башталат дагы. Анан ушул мына бул эки аташ тамга чейинкиси коюу экен, 1100 түп Никитский сорт абрикос бар. Өрүк да? Өрүк. Мынакей. 1100 түп өрүк. Так, дальше. 1100-дүн 100 түбү алма. Алма. О, үйдүн алдындагы чекедеги. 1000 түбү абрикос. Ушул жерден 60, 70, 80 тоннага чейин абрикос берет. Охо, мынакей. Ошону 80 тоннаны 30 эле сомдон эсептегенде 2,5 миллион кирешени ушул таап коет. 2 гектар жерин берип турат. Таап коет. А о ылдыйында дагы бар экен. Мына ылдыйында турат. Бул кумтөрдүн столбосунун астында. Көрүнүп турбайбы? Ооба. Ушул жерде 600дөн ашык түп дагы кеч бышкан жана королевский деген сорт абрикос бар. Ал жерде да бар экен, Бул 700гө жакын түп бар. 700гө жакын. Бул 6-7 жыл болду тегилген.
Бул жерден 10 тоннадан кем эмес абрикос. О, машалла, сонун. Жарым миллион, 1 миллионго чейин киреше берип турат. Жарым миллион, 1 миллионго чейин. Так, дальше буягында эмне бар? О, чекеде. Дальше тиги жерде көк там көрүнүп турат го. Бул жана чоңураак бак. Ал жерде 1 гектар 8 сотук. Ал жерде 400 түп дайыр абрикос бар. Сорту башкачараак. Сорту мына ушул биринчи тиккендегидей да, эрте ранний сорт. Ранний сорт. Анын бер жагында жаңы көчөттөрдү отурган окшойт, Үлүш жериме 2 гектар жерге жаңы сортун отургузгам. Королевский поздний сорт. 800 түп бар. Мына эмки жылдан баштап түшүм бере баштайт. Буюрса. Бул жерден да бери дегенде 15-20 тоннадан түшүм берип турат. Жакшы. Анын бер жагында алмалар окшойт, Бер жагында дагы алмалар бар. Кышкы сорт алманын баары мен жайкы эрте мына август, сентябрда бышат турган жана наливка деген сорт азыр жоголуп баратат. Ооба. Элдин баары ошол алманы сурап атат. Ошолго кыйыштыргам, ошон үчүн жакшы көрүнгөн жери жок да. Буюрса булар эми эмки жыл, кийинки жылдан баштап түшүмүн берет. Наливка түшүм бере баштайт. Жакшы. Ортосундагы топ болуп турган бак жана превосходный сорт алма. Превосходный. Кышкы жазга чейин турган алмаларда. О, чекедегичи? Андан ары барсак, дагы 1 гектардан ашык жер бар. Бул беде. Малга деп ушул жерди бак тикпей коюп койгом да. Малга, малга чөп болот. Малга чөп болот. Негизи кышында, жазында ушул жерден оттойт кичине. Козу поз менен чыгат. Демек ушу бактарактар турган 9 гектар жер сиздики. Андан сырткары мына бул үйүңүздүн жогору жагында жол бар экен, жогору кеткен. Жолдун жогорусунда дагы, жолдун астында дагы ашыкча жерлер, жайыттар кеңир экен, Дагы кошумча короо сарай курса болот экен. Анан суу каяктан келет? Суу мисалы үчүн мына бул батыш жактан, бул тоонун түбү менен башынан келет. Мөңгүнүн суусу келет дагы. Жайылата суу проблемасы жок. Очерет менен акчасы как положено төгөбүз АУПга. Очерет менен сууну алабыз, суубуз камсыз. Суудан калган бак мындай өспөйт. Суудан камсыз. Мына ушул убакта азыр суу кененчилик. Жайында да, жазында да суудан кем болбойбуз. Буюрса баары жакшы болот. Биз азыр мына ушул тарап менен келдик, айланып, поляларды айланып. Тиги Жоомарт Бөкөнбаев айылы Тоңдун центри, Тоң районунун центри. Центрден биз келген жерге чейин, сиздин фазендаңызга чейин 2 километрден бир аз гана ашты. Жоомарт Бөкөнбаев айылынан балыкчыга чейин батыш тарапка жүргөндө канча километр жүрөбүз? 90 километр балыкчыга чейин. Бул жагы Караколго чейинчи? Караколго чейин да бир 100 километр. 100 километр. Эки жагы бирдей эле болуп калат экен да. Каракол менен балыкчынын ортосу болуп калат. Ортосу болуп калат. Кажысай ортосу болуп калат. Мынакей, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү, кыргызстандыктар, бизнесмендер көгөрүп, жайкалып ысык көл турат, көрүп турсаңыздар керек. Ысык көлдүн жээгине жакын эле жайгашкан. Бөкөнбаев айылы негизи мал чарбачылыкка жана дыйканчылыкка, багбанчылыкка өтө ыңгайлуу жер экен. Андыктан мына ушул фазенданы сиздерге сунуштайбыз. Жогору тарабында мал жайыты бар экендигин биз сиздерге көрсөтүп коелу. Мына, көрдүңүздөрбү? Жайыт дагы кеңири. Жогоруда жайыт өтө кеңири экен. Көрүп турасыздар. Бу эчки кылса, кой кылса болот турбайбы бул жакта? Бул жерде 500 эчки бакса, 500 койду, тоюту жок кыштан чыгарып кеткенге болот бул жерде. Тоюту жок чыгарып кетсе болот. Тоюту жок чыгарып. Эми төл бере турган койду төлгө чейин тоюту жок чыгарса болот. Демек сиз азыр мал кармайсыз. Бул жерде. Кармайм. Мына сарайыңыз бар экен да. Сарайда. Анда 500 туар коюп ата турган сарайым бар. Суайда. Ошол мал бага турган чабандарга дагы 4 комнат үйү бар. Суусу бар, свети бар, газы бар, бардыгы бар. Условиясы бар да. Мына мончосу дагы бар. Бул жагындачы? Бул жакта өзүбүз конок кара тозо турган, өзүбүздүн бала чакка келсе. Чоң особняк үйдү салып коюп турсуз. Особняк этаждан узуну 15 метр, туурасы 8 метр, 2 этаж там салгам. Кухнясы бар, конок үйү бар. Эми кыскасы баардык условиясы менен, только баягы ишти жүргүзүш керек, улантып кетиш керек да. Айтыңызчы, ушунча жердин 9 гектар жердин документи кандай? Бардыгы документальныйбы? Бардыгы документальный. Үлүс жердин көк китеби бар. Өздөштүргөн жердин кызыл китеби бар. Үйдүн кызыл китеби бар. Тех паспорту да бар. Тех паспорту баары бар. Эң жакшы экен. Анда аба уруксат берсеңиз, биз ылдыйга түшөлү дагы үйүңүздү көрөлү, короо сарайыңызды көрөлү, багыңызды аралап көрөлү. Кандай дейсиз? Жүрүңүз. Макул. Анда биз түшөлү. Биз менен чогуу болуңуздар, алыстабай туруңуздар. Мынаке, сиздер көрүп турган маңдайдагы кичи тоонун башынан
ылдый карап түшүп, үйдүн жанына келип калдык. Абабыз салган чоң үй мына ушул үй экен. Бул үйдү канча болду салганыңызга? Ой, бул үйдүн салынганы 5 жыл болду. 5 жыл. Бышык кыштан салгансызбы? Эмнеден салынган? Биринчи этажы бышык кыш. Аха. Үстү жыгач. Жыгач үй жылуу как болот. мансард экен да үстү. Демек 2 кабаттуу. Сыртын утеплит эткенсизби? Утеплит этилген. Крышасы эмне? Крышасы нержавейкадан жапкан. Бышык болсун. Фундаменттагы бир 70-80 метр сантиметр бийиктикте куюлуптур. Сырты декорлонгон, сары түскө боелгон. Жылууланыптыр. Терезелери, эшиктери бүт пластик экен. 2 бурон эшиги турат. Азыр биз үйдүн ички проектисин, ички ремонтун дагы көрүп чыгабыз. Негизи үйдүн узун турасы канча чыгат? Узуну бир 15 метр чыгат окшойт. 15 метр. Турасы 8 метр. 15ке 8 экен, Анда жүрүңүз. Үйүңүздү биринчи көрүп чыгалы. Ички проектиси кандай экендигин көрөбүз. Эшигиңиз ачыкпы? Мына бул кире бериш эшигибиз азырынча жабык. Бул жагычы? Бул жак топко бар ушул топко менен эле азыр кирип чыгып атабыз убактылуу. Запасной ход экен да? Отопленияны уюштуруп коюпсуз. Отопление салынган, 2 чака көмүр менен жылыйт. Кайнап чыгат үй. Сапок печка коюлуптур. Көмүр менен дагы, электр тогу менен дагы жылытса болот экен. Биз топка жактан кирдик, запасной ход менен. Так негизги эшик мына ушул 2 канаттуу эшик, бурон эшик. Бул жер прихожка, прихожканын ички аянты дагы кеңирээк экен. Бул жагында эмне болот? Бул жерде умывальник, туалет бар. Санузел болот, Санузел. Мынаке. Биз ичкери кирип келдик. Бул жер кандай бөлмө? Холлбу, Бул жер холл. Холл экен. Экинчи этажга чыга турган, гостиныйга, тияка кухняга кире турган. Бала чака келгенде анча-мынча ушул жерде жатат дегенсиз. Небере чеберелер менен. Биз кирген бул бөлмө негизи холл экен. Солго бурулуп экинчи кабатка чыгып кетсе болот. Ал эми биринчи кабаттагы холлдон төргө оң жакка кире турган болсок, бул жакта бир чоң бөлмө. Көрүп турасыздар. Ремонтун караңыздар. Ремонтуңуз тим эле башкачабы? Итальянскийби эмне? Итальянский. Потолок. Потолок. Стена. Бул Венецианский. Венецианский. Атай венецианский декор тартылыптыр да? Мына караңыздар, сары түскө боелуп, чекелерине бүт формалар чыгарылып, кооз лампалар коюлуп, ортого люстралар илиниптир. Ал эми туш кагаздарын караңыздар, сары түстөгү туш кагаздар жабыштырылып, оң тарапка мындай атайын гипстен жасалган формалар чыгарылыптыр. Отопление чугунный батареялар коюлган. Бул бөлмөдө 3 чоң терезе бар экен, пластик терезелер. Полуңуз эмне? Пол ламинат. Кадимки ламинат. Пол. Асты теплый пол бе? Мынаке. Караңыздар, бул бөлмөнүн полу теплый пол экен. Киргенде эле сол жакты карасаңыздар, атайын датчиктери коюлуптур. Биз эми кийинки бөлмөнү көрсөтөлү. Бул бөлмөнүн ремонту өтө сонун жасалыптыр. Кийинки бөлмөнү көрө турган болсок, кайра эле артка кайтып, анын жанындагы сол тараптагы эшиктен кире турган болсок, эшикти убактылуу коюпсуз, Убактылуу. Бул жагыңыз кухня болобу? Бул жер өзүбүз үчүн эле кухня да. Кухня. Кухняны көрүп турасыздар, кафелдениптир. Эмерек коюу гана зарылчылыгы бар, пол стяжка болгон, шпатлевка тартылган. Бул биринчи бөлмө экен. Андан түз кире турган болсок, бул жакта дагы бир евро ремонт болгон бөлмө. Буга дагы венецианский шпатлевка тартыпсыз да. Түстүү лампалар коюлуптур. 2 терезеси бар экен. Ички аянты дагы кеңири, туурасы 3 метрден ашыгыраак, ал эми узундугу 6 метр чыгат. Бул 3-чү бөлмө болду. Эми экинчи кабатка чыгалы. Холго киргенде солго бурулуп, тепкичтен чыга турган болсоңуздар, экинчи кабатка чыгасыздар. Тепкич азырынча жасала элек экен. Темир каркастары гана жасалган. Экинчи кабаттын отделка иштерини жасап атыпсыздар да? Уста иштетип аткан окшойсуз. Мынау свет сонун чыгып турго. Бактараңызга, фазендага тим эле жарашат экен. Потолокту караңыздар. Потолоктагы жашыл түстө жасалыптыр. Абабыз айткандай венецианский шпатлевка тартылган атайын декор өтө сонун чыгат экен. Үйдүн ички ремонтун мына ушундай жасаш керек экендигин сиздерге эскертем жана сунуштайм. Бул экинчи кабаттагы холл экен, Экинчи кабаттагы холл. Ал эми бул холлдо балкону да бар. Балкон батыш тарабында жайгашкан.
Балкондун ички аянты дагы кеңири, терезелери болсо ачылат. Бак таракты, сарайды, сыртты бүт ушул жерден карап көрүп турсаңыздар болот. Экинчи кабатыңызда дагы санузел бар экен да? Балконго чыгып эле оң жакка бурула турган болсо, бул жакта дагы санузел болот экен. Биринчи кабаттагы санузелдин үстүндө экинчи кабатта дагы санузел жайгашыптыр. Эми экинчи кабаттагы спальный бөлмөлөрдү көрсөтөлү. Ортосу тепкичтен чыкканда үстү жагы овальный формада жасалыптыр, арка сыяктуу. Экинчи кабаттагы холл бул жака уланат турбайбы, аба? Кеңир экен. Мына жер дагы сонун чыгат. Оң тараптагы 3 бөлмөнү көрүп жатабыз. Бул бөлмөлөр эмне? Спальный болобу? Спальный бөлмөлөр. Мына 3 спальный бар. Ички аянты, размерлери, узун туурасы бардыгы бирдей окшойт, да? Бардыгы бирдей экен. Мына шпатлевка тартылган. Обой жабыштырыш керек. Ички отделка иштерин бүтүрүү керек. Терезелери коюлган, эшиктери коюлган. Аз эле жумуштары калыптыр. Полуна ламинат басуу керек. Демек, 2 кабаттуу үйдүн биринчи жана экинчи кабатындагы бардык бөлмөлөрүн көрсөттүк. Эми сыртка чыгалы. Үйдү көрүп чыктык. Эми үйдүн жанына жанаша салынган, курулган кошумча курулушту көрөлү. Бул жагы навеспи? Мынау чекедеги бөлмөңүз эмне бөлмө болот? Ал склад. Склад, көмүркана. Көмүркана. Отункана деңиз. Отункана. Жакшы. Бул жерде 40-50 адам жайдын күнү өргүзгөнү келгенде ошол жерде кухняда тамактанат. Столовой. Жакшы. Тамак иче турган жай. Кызматкерлер тамактана турган жай. Столовой, ашкана экен. Солдатский столовойдой да? Сонун экен. Чоң столдор турат. Жакшы экен. 50-60 киши ушул жерден тамактанат. Демек, кызматкерлерге, жумушчуларга шартты жакшы идеальный түзүптүрсүз. Бул навес, ашкана болду. Анын жанындагы дагы бир бөлмө. Бул жакта эмне бар экендигин көрөсүздөр. Менимче конок үйүңүз ушул жакта. Бул жайдын күнү конок үй. Еврор турбайбы бул жага? Жайдын күнү конокко келсе ушул жерден узатабыз. Төрүндөгү бир бөлмө спальныйбы? Төрүндө спальный бар. Жакшы, мына. Келип калып калам коном деген конок карабаса ушул жерде жатып алат. Ушул жерде жатып алат. Мына батыш тарабына чоң терезелер коюлуптур. Демек, кирме чыкма 2 бөлмө бар экен, төрүндө бир спальный. Ал эми бул сиздер көрүп турган бөлмө кадимки еврозал, конок бөлмөсү. Эми биз ушул жердеги ушул эле бөлмөнүн жанындагы очоккананы көрсөтүп коелу. Очокканага мына ушул эшик аркылуу кирсе болот. Киргенде эле 3 казанды көрүп турасыздар. Бул кадимки очоккана. Чекелери айланасы бүт кафелденген. Эң чоң казаныңыз канча литр? 200 литр. 200 литр. Кай казан турбайбы? 200 литрликтен 2 казан турат. 2 казан. Таза сууну да киргизип коюптур. Таза сууну да киргизип койдук. Идиш жууганга болот. Идиш жууса да болот. Газ да бар экен. Жууса да болот, газы да бар. Бул бөлмө очоккана болду. Ушул бөлмөдөн сиздер оң тарапка кире турган болсоңуздар, төрдө дагы бир бөлмө. Менимче бул жагы жеңемдин склад окшойт, Идиш аяк коёт. Идиш аяк полкаларды келтирип сизи. Өтө тыккан адам экенсиз. Караңыздар. Мына полкаларды дагы тимеле келтирип, катырып жасап коюптур. Бүт идиш аяктардын бардыгы ушул жерде турат экен. Мал соёгондо илип коё турган илгичтери да бар. Илгичтер да бар. Бар мына. Эттерди ушул жерге илип коет. Холодильникке салып коет деңиз. Яны соёгондо илип кичине кургагандан кийин анан холодильникке салып коебуз. Салып койсо болот. Демек, биз складты, очоккананы, навести, ашкананы, конок үйүн спальный менен кошо көрдүк. Эми төргө очоккана аркылуу чыга турган болсок, биз жана тоонун башында чыгып көргөн элек, навес бар экен. Навес дагы көрүп турасыздар, айланып жабылган, бетон тосмо менен тосулган. Бул жака дагы мал жандыктарын алып кирип койсоңуз болот экен, Бул жерге бодомал алып кирип койсо болот. Бодомал караса болот. Бул жагыңызда да бир бөлмө бар экен го. Бул эмне? Бул жагында өзүңүздүн складыңызбы? Хозяйственный. Өзүмдүн хозяйственный склад. Материал, качырка, чапкы, айры күрөк. Жакшы. Кое турган. Бул жер хозяйственный, чарбалык склад экен. Анча-мынча техникаларыңыз, анча-мынча эмеректериңиз калабы бул жерде? Техникаларыңыз дегендей. Ал жагын сүйлөшүүгө жараша кылабыз дем, Ооба. Биз эми сыртка чыгалы. Биз үйдү
анын жанындагы кошумча курулуштарды толук көрүп чыктык. Мына бул ортого чөп жыйса да болот экен. Бактарак негизи мына ушул үйдүн жанындагы жолдун ылдый тарабында, арыктын ылдый тарабында жайгашкан. Биз негизи жана башталганда көрсөткөнбүз. Мына ушул тараптан келдик. Маңдайдагы талдан баштап өрүктөрдүн бардыгы, бактын бардыгы мына ушул абабызга карайт. Жалпы жер аянты 9 гектар экендигин эске салам. Мына бул жерде эмнеңиз бар? Бул жерде картошка сактай турган 150-200 тонна бата турган подвал. Подвалбы? Логистический центр деңиз. Бияга. Унаа кирет турбайбы? Унаа кирет. Мынакей. Капитаны. Түшүрөт. КамАЗ да кирет. 150-200 тонна бата. 150-200 тонна картошка бата. Дымаходтору да бар экен, Дымаходтордун баары стандарт боюнча салынган. Стандарт боюнча 150-200 тонна түшүм бата турган атайын подвал жайы да бар экен. Аны дагы эске алып коюңуздар. Алманы, түшүмдү ушул жерде кеңири сактайсыздар. Эми маңдайга өтөлү короо сарайларды дагы көрүп коелу. Подвалдан өткөндөн кийинки эмне? Бул жерде баняңыз барбы? Бул жерде баня бар. Баняңыз иштейт? Иштейт. Жуунуп тазаланып турганга банябыз бар. Баня да бар. Суу кенен, көң отун суу кенен, мына отундун баары бутка салынып жатат. Жакшы. Бардык нерсе кененчилик экен. Жанагы сиз айткан 4 бөлмөлүү үй ушул үй, Бул жакта да жашаса болот. Бул үйдө жашаса да болот. Кышты ушул жакта кыштайсызбы сиз өзүңүз? Биз ушул жерден эле кыштап чыгабыз. Чоң этажды. Жакшы экен го. Бул биринчи бөлмөсү, төрдө экинчи бөлмөсү мына көрүп турасыздар. Ал эми оңго бурулуп кире турган болсок, бул жакта дагы 2 бөлмөсү бар экен. Полу жыгач пол. Ортодо печкасы бар экен, печка жакшы болот. 2 бөлмөнү жылытат экен. Төрүндө дагы бир бөлмөсү бар. Демек бул үй 4 бөлмөлүү үй, потолок пас, жылуу болот, кыштаса болот, жашаса болот. Эң жылуу үй болот. Эң жылуу үй болот. Сарайыңызга бул жактан да кирсе болот экен, Сарайга бул жактан кирсе болот, тиягынан, эки жагынан. Биз оң жагынан кирели, мына бул жактан да кирсе болот экен негизи. Ал эми мына бул ортодогу тосмолор дагы атайын мал жандыктары үчүн тосулган. Кээде койлорду, кээде букаларды, кээде уйларды ушул жака чыгарып киргизип койсо болчу да экен. Тосмолоруңуз көп экен. Көңдү жийипсиз го? Дагы көбү жыйылбай турат. Жакшы. Бул жериңиз эмне? Чөп канабы? Бул жер чөп кана. Скирда деңиз. Скирда. Бул жерге 1000ден ашык түк батат. Мына экинчи жагы чабылса, бул жерге дагы батпай калат го. Мына астына эмне? Воздух кирип турсун дегенсизби? Мунун астынан воздух кирип, чөп таза турсун деп турба коюп, үстүн полдоп. Чирибейт, Чирибейт, таза турат. Азыр канча түк бар бул жерде? Бул жерде азыр 700 түк бар. 700 түк бар. Сарайыңыздын узун туурасы канча чыгат? Сарайдын узун туурасы узуну 40 метр, туурасы 8 метр. 8ге 40. 500-600 бир атар койго. Мына бир короо койго кааласаңыздар букага, саан уйларга кашар, даяр, саяр сарай көрүп турасыздар. Узундугу 40 метр, туурасы 8 метр экен. Бир жак тарабы, батыш тарабы чоң бөлүк, ортодо кичи бөлүк, анын ар жагында дагы бир бөлүгү бар экен. Чөпкананы, сарайды, кызматчылар үйүн, баняны бардыгын көрсөтүп чыктык. Чоң үйдү болсо, айланасындагы курулуштары менен толук көрдүңүздөр. Подвал болсо, мына ушул подвал. Эми багаралап көрөлү. Биз менен чогуу болуңуздар. Алыстабай туруңуздар. Абабыздын бак дарагын толук аралап көрсөтө албасак дагы бир чекесине келип, чекесинен көрсөтүп коелу. Жалпы сизде ошондо канча түп дарак? Общий бардыгын кошкондо. Общий бардыгы 3000ден ашык. Өзүм да санын санап бүтөлүп жете албай калдым. 3000ден ашуун. Мына алмалардын ийип турганын караңыздар. Тим эле жүзүмдөй шингил өрүктөр. Шингил алмалар. 3000ден ашуун түп дарак бар экен. Көрүп турасыздар. Чөбүңүз асты беде болгонбу мурда? Мурда беде болгон. Кийин уже табигый чөп болуп калыптыр, Чөп дагы кеңири экен да сизде. Чөп кеңири. Бул жагыңыз алма болсо, калганы сизде основной өрүк бак экен да? Мына ушул алмадан кийинки ушул тарапта 1000 түп абрикос бар. 1000 түп абрикос. Бүт катар эккен турбайсызбы? Катар чоңойткон экенсиз,
Бул жагынан дагы тегиз, караңыздар. Бул жагынан да теп-тегиз турат, катар-катар. Бул жагынан карасаңыздар дагы теп-тегиз. Тим эле линия болуп тур. Жалпы канча түп өрүк бар дедиңиз? Жалпысы ушул жакта 1000 түп бар, ылдый жагында дагы бир 2000 түп бар. Эми финансылык секреттерди ачып коелу аба. Ким сатып алгысы келсе, бул жердеги кирешеге сөзсүз түрдө кызыгат. Жалпы түшүмдөн, өрүктөн, алмадан канча киреше табасыз жылына? Эми жылына бир 3 миллион. Түшүмдүн өзүнөн. Аз дегенде 3 миллион акча киреше түшөт ушул. Аз дегенде 3 миллион түшөт. Андан сырткары сизде кошумча мал жандыктарын да карайт турбайсызбы? Мына ушунун ичинде бактын ичиндеги чөп калып калбасын деп чабабыз, жыйнайбыз. Анан кыштата малыбызды багабыз. Байлап сатканда бери дегенде малдан эле дагы бир миллионго чейин киреше кирип турат. Кошумча чөптөн, отундан, башка нерселерден дагы киреше тапсаңыз, демек сиздин жылдык кирешеңиз 5 миллион чыгабы ушул жерде? 5 миллионго чейин барат. Барат. 5 миллионго чейин бир жылдык кирешеси бар экен. Ушул турушунда. Ал эми жаңы көчөттөр өнүп берсе, көгөрүп түшүмүн берип берсе, анда сиздердин кирешеңиздер 2 эселеп, 3 эселеп көбөйүшү мүмкүн. Сөзсүз түрдө менеджерликти күчөтүп, ушул жерди абабыздан ашырып уюштура алсаңыздар, күчөтө алсаңыздар. Андыктан бул сатыла турган фазенданын сиздерге баасын жарыялап коелу. Сиз канчага сатайын деп атасыз? Мен эми ушул фазендамды өзүмдүн эсебим менен бир 500 000 доллар деп эсептеп атам да, анан алчу киши болсо баалашабыз да. Сүйлөшөбүз. Мыналар алмурут окшойт, а? Булар алмурут. 500 000 доллар болсо, анда кеми болот экен да. Кеми болот. Эмне вариант кылабыз? Балким сизге 500 000 долларга варианттары чыгып калар. Эми варианттар болсо да жарым жартылай акчасы болсо, анан балким Бишкектен үй, квартира болобу. Дагы эмне вариант болсо сизге сунуштап көрсүн, жакса сүйлөшө бересиз. Доплатасы менен. Сүйлөшө беребиз. Документтери бардыгы так. Анда мен сиздин телефон номериңизди жарыялап коеюн. 25 жыл өмүрүңүздү ушул жерде өткөрүп, ушунчалык мээнет кылыпсыз. Жакшыдан бак калат, жамандан так калат дейт аба. Сиз жакшы адам экенсиз, сиздин артыңызда мына ушундай бак калып жатат. Аллахым сизден ыраазы болсун, ишиңизди оңунан берсин. Жакшы адамдарга ушул бак дагы улантып кете тургандай деңгээлде насип кылсын. Телефон номерин жазып алыңыздар. 0777 14 35 01, 0703 84 19 30, 0508 20 04 66. Үчүнчү айткан телефон номерде WhatsApp иштейт. Любой момент жаза бериңиздер, чала бериңиздер, жакса акчаны шырылдатып эсептеп, вариантыңыздар болсо сунуштап, сүйлөшүп, келишим түзүп алып коюңуздар. Мына ушул сунушту сиздерге бермекчибиз. Насип кылсын. Сиздер бул чыгарылышта урматтуу Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү, Ысык көлдүн Тоң районунун центри болгон Бөкөнбаев айылынын чекебелинен сатыла турган көгөргөн, түшүм берген таптаяр бизнести фазенданы көрдүңүздөр. Бул жагы болсо өзүнчө бак. Өрүктөр чоңойтулуп жатат. Бул жагында кандай сорттор? Эми бул жагында 600 түп королевский поздний сорт. Жана сиз айткандай. 20 тоннага чейин ушул жерден өрүк турат. Кеминде 50 сомдон кемибей ушул жерден эле 1 миллион акча түшөт. Жанагы биз үстүнөн көргөн кичинекей жаңы көчөттөрүңүз ушул көчөттөр да? Мына ушул жерде 2 гектарда жаңы тегилген жаш көчөттөр бар. Мына быйыл 3 жыл болду. Эмдиги жылдан баштап түшүм берет. Бул дагы жанагы азыр биз көргөн королевский сорт. Мына ушул түшүм бере баштаса, бул жерде 700 түптөн 30 килограммдан бергенде эле 20 тонна берет. Бул жерден да бери дегенде түшүм бере баштаганда 1 миллиондон киреше кирип турат. Эң жакшы. Аба, сизге ийгилик каалайм, аман болуңуз. Тез кабарды издегендер 0558 86 00 11 номерлерин териңиздер. Биз сиздер үчүн кызмат кылабыз. Дайым жаныңыздарда болобуз. Көрүшкөнчө.